СТС, ПТС, техосмотр, паспорт рәсімі. Кыргызстанда чет өлкөлүк номурлуу унааларды легалдаштыруу өнөктүгүнүн аякташына саналуу гана күндөр калды. Тактап айтканда, экинчи жолу берилген мүмкүнчүлүктүн мөөнөтү аяктаганга 14 күн калды. Эгер сиз унаңызды мыйзамдаштырууну пландап жатсаңыз, азыртан аракет кылыңыз. Учурда аймактык бөлүмдөрдө дээрлик кезек жок. Андыктан керектүү документтериңизди тапшырып, унаңызды мыйзамдаштырып калууга мүмкүнчүлүк бар. Жалпысынан айдоочулардын баары эле ыраазы болуп атат экинчи жолу берилгенине. Биринчиден ошол техосмотрду өтүш керек. Машиналар техосмотрду өтүп келген соң бизге келип, бул жактан дароо эле бизге келип алышат да. Эрежеси боюнча облгайга же горгайга барып кайрылса, айып пулдары чыгып калат ал жерденчи. Бизге келип убара болгондон көрө биринчи ошол жакка барып кайрылып, текшерип туруп, анан бизге келсе дароо эле өткөрүп койгонго мүмкүнчүлүк дагы болот. Азыркы учурда категория N2 деп коебуз, 3,5 тоннага чейин, 7,5 тоннага чейинки унааларды азыр легалдаштырууга мүмкүнчүлүк берилди. Ошол мүмкүнчүлүккө пайдаланып, жүк ташуучу унаалар дагы азыр легалдаштырууга жарап калды. Буга чейин унааларын легалдаштырып жетишпей калгандар бир нече жолу кайрылып, бийликтен дагы бир мүмкүнчүлүк берүүнү суранышкан. Президент Садыр Жапаров айдоочулардын кайрууларын эске алып, жарлык чыгарып, экинчи рет мүмкүнчүлүк берди. Албетте мындай чечимге айдоочулар ыраазы. Алар берилген мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, унааларын мыйзамдаштырып калууга аракет кылып жатышат. Алла разы болсун. Жакшы болду. Биз утилге тапшырайлы деп койгонбуз. Эмнебиз насип кылса Кудай калса. Айдайбыз. Унаңыздын үлгүсү кандай эле, канча төлөп атасыз? Азыр төлөм боло элек, канча экенин билбейбиз. Ушу 50дүн нарак бере болот, 50 миңдин. Жетишип калайын деп келдиңиз. Жетишип калайын деп келдик иншалла. Красотенге бир газель деген машина бар эле, портовой, грузовой кошулат, 2 тоннадан ашык. Анан ушунун мындан бир 2 ай, 3 ай мурда да бир ушундай сөз болуп, анан кайра ушу президентке кабар жетип, кайра сентябрдын акырына чейин улап беришти. Ушунда бир келип, ушу клиенттер аябай тынымсыз иштеп, анча ушу саат 5те бүтсө, саат 7:30 чейин отуруп биз өзү күбө болдук. Иштеп атышат, эми азыр уже күбө бүтүп калды, Кудай кааласа. Баары жакшы болуп атат. Президентке дагы рахмат, ушу иштеген, ушу гайд балдарга дагы рахмат. Убактысында ашыгып менен иштеп, элге жумшап атат. Баары жакшы, рахмат. Эми баары алмашып жүрүп, жарымдан болуп калды баары, жарым бүтөйүн деп калды почти что. Жакшы, мен да ошол портовой ушу газель машина бар, ошонун документ бүтүп, техосмотрду өткөзүп, азыр ушуну апарып турайын деп келгем, Кудай кааласа. Бейлей кетсек, бул өнөктүк 2024 жылдын 31 декабрына чейин өлкөгө киргизилген жана мамлекеттик каттоодон өтпөгөн транспорт каражаттарына гана тиешелүү. Эгер автоунаа ээлери белгиленген мөөнөттө талаптарды аткарбаса, мындай транспорт каражаттары соттун чечими менен адистештирилген токтотуучу жайларга коюлуп, кийин утилдештирилиши мүмкүн. Бул азыр 1 сентябрга чейин берилген, өздөрү белгилегендей, бүгүнкү күндө Жалал Абад облусунун аймагында жалпы 1050 транспорт каражаты өттү. Азыркы учурда бүгүнкү күнгө чейин. Бирок мына өзүңүздөр көрүп тургандай, азыркы мына биз сыртка дагы ушундай бир элегиз коебуз. Бигиш строка легализация 17 кабинет өтөт деп. Азыр кирип көрсөк болот. Бул жерде кезек күтүү жок да. Ошондон антан өзүңүз айткандай, бардык биз жарандарыбызга кайрылып кетмекчибиз. Ушу 1 сентябрга чейин туура 14 күндүн убактысы калды. Ошого эртелетип чамдап, ушу келип өткөрүп алса жакшы болмок. Себеби дегенде баарыңызга белгилегендей баягы аягында биз топтолуп калабыз. Ошо убакытка жетишпей калышпасын, ошондон Дагы бир жолу эскерте кетсек, унааларды легалдаштыруу өнөктүгү 2026 жылдын 1 сентябрына чейин гана уланат. Андан кийин мындай мүмкүнчүлүк кайра берилбейт. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.